Президент ККМ'ге наразы болгон саудагерлер менен жолукту. Митингтердин артында үчүнчү күчтөр бар дейт Жапаров. Депутат Эмиль Жамгырчиевке козголгон иш кайра жанданды. Кыргыз-тажик чек арасынын дагы 24 чакырымы такталды. Берүүнү баштайм саламатсызбы. УКМК Жалал-Абад облусунда интимдик кызмат көрсөткөн жайды милиция кызматкерлери калкалап келишкенин аныктады. Маалыматта жазылгандай, Жалал-Абад облусундагы баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын башчысынын орун басары, айылдык милиция бөлүмүнүн башчысы сойкукан аларды колдоо боюнча туруктуу кылмыш схемасын түзүп, ай сайын каражат алып турушкан. Атайын кызматтын маалыматына караганда, Жалал-Абад облусунда 30 жакын ижарага алынган батерде 2 саунада 5 мейманканада интимдик кызмат көрсөтүлүп келгени такталган. УКМК бул ишке укук коргоо органдарынын башка кызматкерлеринин тиешеси бар жогун иликтеп жатат. Ысык көлдө Крым Төбөл Камчы Көлбаевка тиешелүү делген 115 гектар жер мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Иликтөөнүн натыйжасында Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнүн малын багып, той өстүрүп материалдык колдоо көрсөтүп келген НРР аттуу жаран Ысык Көл облусунун Григоревский айылынан 80 гектар жер жана Семеновский айылынан 35 гектар жерди мамлекеттен ижарага алып пайдаланып жүргөнү аныкталган. Сөз болуп жаткан 115 гектар жер мамлекетке кайтарылды. Бүгүн 5 декабрда президент Садыр Жапаров Бишкектин четиндеги Дордой базарында көзөмөл кассалык машинелерди колдонууга каршы болгон соодагерлер менен жолугушту. Соодагерлер патент системасын калтырууну талап кылышып, бир катар нааразы пикирлерин айтышты. Чогулгандардын суроо талабын уккан президент Жапаров 2 күндөн бери бул маселени изилдеп чыкканын айтты. Айт эттим 2 күндөн бери бардыгын үч айт эттим. Эми мен июлга чейин мен айттым, кандай иштеп атса токтотуп тургула. Ушул бойдон иштеп турсун дедим. Анткени салыкчыларыбыз өзүлөрү даяр эмес экен муну. Мен кечөө билдим муну. Салыкчылар өзүлөрү даяр эмес. Мына ачык айтып коёюн, салыкчы кайда турат? Биз урматтуу эл журт. Мына 2 жылдан бери мурда илгерки мен азыр эжек айтып кетпедиби? 2010 жылга чейин төлөп келген, анан 10 жылы ооруп калсам фамилиям да жок экен депчи. Сосфондко деп. Мындайлар мурда болуп келген. Мурда болуп келген, сосфондтон жешкен, налоговыйлар өзүлөрү мурдаган. Бүгүн дагы налоговыйлар силердин патент менен калышыңарга заинтерес болгон. Эмне үчүн дегенде чөнтөгүнө көп акча түшүп турат. Ошол жерге барып патент алган сайын 500 сом, 1000 сомдон налоговыйларга таштап кетип турат. Мына мунун бардыгын биз жок кылабыз. Эртеби кечпи иретке салабыз. Мурунку мурда мисалы чиновниктердин бардыгы урдачу. Туурабы, туура эмеспи? Бюджетти сорчу. Ошол эле сосфонддон мына төлөнгөндөрдү баарын тең фамилияларын четке чыгарып коюп, өз чөнтөгүнө салып алчу. Өлүп калган кишилерди сосфондду алып атат деп, пенсия алып атат деп туруп, алардын акчасын жечү. Силердин төлөгөн салыгыңарды көрсөтпөй жаап жашырып, муну жечү. Ушунун бардыгын 2 жылда тазалап бүттүк чиновниктерди. 100% деп айта албаймын, бир 85-90% тазалап бүттүк. Бир 10% калды. Президент ошондой эле июль айына чейин патент менен иштеп турууга уруксат берилерин билдирди. Ошондой эле мамлекет башчы соодагерлер уюштуруп жаткан митингтердин артында үчүнчү күчтөр турарын айтты. Мен жана келип артыңарда ким турарын да билебиз десем бакырып атпайсыңарбы? Жок, эч ким турбай эле деп. Силер билбейсиңер да аны. Силердин силерди курал кылып колдонуп жүргөн 30 жылдан бери 3 жолу революция кылгандар бүгүн да ошо революция кылсак экен кайра мурункудай жашоодо жашаса экен. Жок, жок, отургула. Бул саналуу гана күчтөр. Саналуу гана күчтөр. Силер билбейсиңер, а силер чын өзүңөр үчүн чыгып атасыңар. Мен силерди түшүнүп атам, мен силерди күнөөлөгөн жокмун. Чыкканыңар үчүн да өзүңөрдүн укугуңарды колдоп чыгышыңар керек. Үнүңөр жетпей атса ушундай чыгып кыйкырып жеткиришиңер керек дегендей митинг аркылуу, топтолуу аркылуу, кайрылуу аркылуу. Мен силерди күнөөлөгөн жокмун. Бизде бүт бардык маалыматтар бар, кимдер даярданышкан, ушу эл көп чыга калса экен, ушул жерден колдонуп кетсе экен деген күчтөр бар. Саналуу бир 3-4 топ бар. Бул арада Бишкектин Горький Сейил багында Дордой Моторс базарынын ишкерлери нааразычылык акциясын өткөрүштү. Алардын талабы дагы ККМ-ди жоюп патент системасын калтыруу болду. Чогулгандар өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун келүүсүн талап кылышты. ККМ-ди мен жаңы эле көргөзбөдүм, видеодон да көргөзбөдүм. ККМ-ге кантип жетишебиздер биз? Жок, ушунча элди токотпойсуң, ага сенин жаман эле айтып атасың. Айтчы, эмне требование, эмне требование зурсуң? 3 жылдан бери ушул. Арыз микрофонго барып. Сиз жаңы эле азыр айтып атасыз, туура эмес сүйлөп атып депчи.
Karapayım il tölü etti o da. Tölü üstüp tamırı çoğunturuvaysın bir kadar. Tölü üstüp tamırı başkan ayıp o da. Raçın yapma tamırı üstüp tamırı. Yardım gereği yok bizge. Tölü ödemeyelim. Bu şu hazır cangıl üstüp tamırı. Tölü üstüp tamırı. Cangıl üstüp bizi yaydı dost. Tölü üstüp tamırı. Bekleyin bekleyin. Bu vakit ayıp etme. Tölü etti o da. Nalogu ve emeden Milgon cangı açılgan magazinlerge 0% menen otrasınlar degen. Proverka bolboyt de moratori jarıyalanan. ККМ иштет деди мен ошол күнү ачкан күндөн баштап ККМ алып иштетип жүрөм. Бирок мага ошол убакыттан бери знаете канча жолу проверка келип эмоционально уже давитетке чыктым менчи. Мен мына азыр миздайды. Бүгүн мына инспекцияга бардым. Добровольно 5% өтөйүн мейди. Замартыгым эшо время эти өтөйүн десем штраф салып атат. Сенини индини отчет тапшырбаксың деп атат. А почему мен отчетме да алар ачкан? Эч кандай отчет тапшырбайсың. 0% болот деп атат. Неге отчет атканда? Ушул эле күнү Ош базардын аймагындагы Берекет Грант соода борборунун соодагерлери нарында базарда иштеген ишкерлер дагы ККМ'ге каршы акция өткөрүштү. Кыргызстанда өткөн жумада базарларда соода кылгандар ККМ системасын киргизүүгө каршы нааразычылык акциясын өткөрүп, айрымдары иш ташташкан. 29-30 ноябрда Оштогу, Кара суу жана Бишкектеги Дордой, Мадина, Орто Сай базарлары, 1 декабрда Борбордогу, Ала Мүдүн, Оштогу, Таластагы, Ысык Көлдүн, Каракол шаарындагы базарлардын сатуучулары митингге чыгышкан. 2 декабрда ушундай эле талап менен Бишкектеги автоунаа тетиктерин саткан Кудайберген базарынын соодагерлери иш таштаган. Салык саясатына каршы чыгып жаткан акциялар боюнча өкмөт башчы Акылбек Жапаров ККМ боюнча эң ыңгайлуу шарттарды түзүп берип жатабыз дейт. Горкомго кош көрүнөт болуп атат. Информация көп учурларда балким жетпей атса керек, жетсе дагы туура эмес жетип атса керек. Биз эң ыңгайлуу шарттардын баарын түзүп бердик да. Биз көчөдө турган, контейнерде турган кишилердин баарынан салык алайын деген оюбуз жок. Биз айтып атабыз, 8 миллион сомго чейин бир да тең төлөө. Контрольный кассовый машинаны коюп койгула. Товар каяктан алдыңар, электронный счет фактураны бизге айтып коюп. Бизге ошо средний опыт, анан крупный опыт менен келген товарлар. Эгерде Кыргызстандан бөлөк жака чыгып кетип атса, биз алардын баарын ыңгайлуу шарт түзүп бердик реэкспортко. Бирок Кыргызстандын ичинде сатылып атканда биздин конституция боюнча дагы, биздин салык кодексибиз боюнча дагы ар бир жара салык төлөш керек. Мына биз ошол салыкты средний опыт менен большой опыттан алайлы деп атабыз. Биз былтыр дагы киргизмекпиз, бирок былтыр Садыр Нургожоевич тапшырма берип, бир жылга мөөнөт берген, элдин баары даярдансын деп. Ошо мөөнөтү бүтүп, азыр мына 1 январда баштаган. Кыргызстанда базарларда соода саттык менен алектенгендер 2024-жылдын 1 январынан тартып ККМ'ді милдеттүү түрдө колдонушу керек. Ишкерлер ККМ'дин түйшүгү көп экенин билдирип, ага каршы чыгууда. Бийлик бул система кирсе көмүскө экономиканын өлүшү азая турганын билдирип келет. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып, бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Жогорку кеңештин депутаты Эмил Жамгырчиевке козголгон кылмыш иши кайра жанданды. Бул иш боюнча соттук отурум Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда 7 декабрга белгиленген. Депутатка козголгон кылмыш иши быйыл 26-июлда токтотулган. УКМК 2020-жылдын 20-октябрында ошол кездеги каржы полициясынын жетекчисинин мурдагы орун басары Эмил Жамгырчиев жана өкмөттүк аппараттын башчысынын мурдагы орун басары Бактыбек Калмуратов пара алууга айыпталып кармалганын билдирген. Жамгырчиевтин аты Кытайдан 2018-жылы ташылып келе жаткан контрабандалык өрдөк этине байланыштуу дагы козголгон кылмыш иши жана 50 000 долларлык пара боюнча окуяда аталган. Натыйжада депутат мамлекеттик казынага 20 миллион сом төлөп, үй камагына чыккан. Жамгырчиев жогорку кеңеште кыргыз өзбек чек арасындагы гемпровод суу сактагычынын жеринин өзбек тарапка өтүшүнө каршы добуш берген саналуу депутаттардын бири. Ал арада сүлүктүү шаардык кеңеши Крым төбөлдөр менен түшкөн сүрөтү интернетке жарыяланган. Ильяс Кожо Ажыбаевди буга чейин берилген сүлүктүү шаарынын ардактуу атуулу намынан ажыратуу чечимин чыгарды. Шаардык кеңештин кезексиз жыйынында катышкан 19 депутаттын 16-сы бул сунушту колдоду.
Буга чейин Крым чөйрөдөн баш тартканын жарыялаган адамдардын арасында Жогорку Кеңештин депутаты Чыңгыз Ажыбаевдин атасы Ильяс Кожо Ажыбаев бар экени аныкталып, талкуу жараткан болчу. Кыргыз-тажик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын топографиялык жумушчу топтору чекаранын 24 чакырымы макулдашты. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин маалымат кызматы кабарлады. Бустондогу жолугушууда 1 декабрда Кыргыз-тажик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын тең төрагасы Камчыбек Ташиев менен Саймомин Ниятимов дагы катышканы кабарланган. Камчыбек Ташиев тараптар чегараны аныктоо боюнча жалпы чечимге жакындады деген пикирин айткан. Ниятимов дагы тараптар бир катар маанилүү маселелер боюнча бир пикирге келгенин белгилеп, Барух Кожалы жолу боюнча дагы маселе дээрлик чечилгенин айткан. Буга чейин өкмөт башчы Акылбек Жапаров жаңы жылга чейин Кыргыз-тажик чегарасын толугу менен чечүү пландалып жатканын айткан болчу. 9 декабрдан тарта кар жаап, күн сууктайт, абанын температурасы -19 градуска чейин төмөндөйт. Кыргыз гидромет 9 декабрдан 12 декабрга чейин күн катуу суук болорун эскертти. Бишкекте жана Чүйдө абанын температурасы түнкүсүн -18-19 градуска чейин төмөндөйт. Толуу аймактарда суук -23 градуска чейин жетет. Күндүн өзөгүн ушундай кабарлар түздү, көрүшкөнчө аман туруңуз.